саламатсыңарбы бүгүн алтынчы класстар үчүн кыргызстандын тарыхы жана дүйнөлүк тарых премети бүгүнкү сабакты мен казакова нургул өмүрбековна өтмөкчүмүн анда окуу китептериңерди дептерлерди жана калем сабыңарды даярдап экранга жакын келип сабакка көңүл бурабыз бүгүнкү сабактын темасы борбордук азияда хундардын көчмөн империясы хун мамлекетинин түзүлүшү чарбасы жана маданияты элдердин улуу көчү бүгүнкү сабакта хун империясы жана анын тышкы саясаты элдердин улуу көчү жана анын натыйжасы тууралуу маалыматтарга ээ болосуңар бүгүнкү сабактын планы хундар жөнүндө тарыхый маалымат хундар менен кытайлардын мамилеси хундардын чарбасы жана маданияты хун мамлекетинин башкаруу түзүмү элдердин улуу көчүнүн башталышы түндүк хундардын батышка жылышы атилланын мамлекети элдердин улуу көчүнүн натыйжасы тууралуу бөлүмдөргө токтолмокчубуз алгач дептериңерге бүгүнкү сабакка тиешелүү негизги түшүнүктөрдү жазып алгыла хундар байыркы түрк тилдүү жана көчмөн эл азыркы түрк тилдүү элдердин ата бабалары гун хундардын европалык тарыхый булактарда эскерилиши шанүй хундардын башкаруучулары алып жүргөн титул элдердин улуу көчү европа аймагына төртүнчү жетинчи кылымдарда элдердин жер которуусунун шарттуу аталышы алман батыштагы жерлердин хундар тарабынан аталышы алыскы жер дегенди билдирет эми сабагыбыздын негизги бөлүгүнө токтолсок хундар жөнүндө маалымат кытай тарыхый булактарында кундар үчүнчү кылымдан баштап эскерилет кытайлардын сүрөттөөсү боюнча кундар орто бойлуу чымыр денелүү баштары чоң беттери тегерээк адамдар болгон эр жеткен эркектер мурут коюшуп сакалдарын кырган алар кулактарына сөйкө салып төбөсүнө гана бир тутам чач калтырып калганын тасырайта кырып жүрүшкөн коюу каштарынан астындагы кыйык көздөрүнөн от жанып турган деп эскерилет хундар негизинен хуанхе дарыясынын түштүгүндөгү ордосту мекендеген ордос жергеси мал чарбасы жана көчмөн турмушу үчүн ыңгайлуу аймак болгон хундардын башкаруучулары шанүй деген титул менен жүрүшкөн хундар азыркы түрк тилдүү элдердин ата бабалары болуп саналышат хундардын чарбасы алардын чарбачылыгына мал чарбачылык аңчылык жана дыйканчылык кирет мал чарбачылыкта жылкыны аздиктеп багышкан хундардын кол өнөрчүлүгү карапа идиштерин өтө чеберчилик менен жасашкан көчмөн турмушта жашап мал чарбачылык менен кесиптенгендиктен кийим кечеси тери жана булгаарыдан болсо тамак ашы негизинен эт жана сүт азыгынан болгон турак жайы боз үй жана алачыктарда жашашкан хундар согушчан жоокер эл болгондуктан согуштук куралдарга өзгөчө маани беришкен баса белгилеп айтчу нерсе жаа менен жебеси болгон алыска таамай жана ышкырык сымал учканы менен башкалардан айырмаланган ошондой эле темирден дагы башка куралдарды чеберчилик менен жасашкан хундар менен кытайлардын мамилеси кытайлар хундарга каршы тынымсыз согуштарды жүргүзүп турган душман кол салган учурда хундардын жоокерлери чегинимиш болуп аларды ээн талаага алып чыгышкан душман алсыраган учурда алыстан жаагын огун жаадырышкан биздин заманга чейинки эки жүз он төртүнчү жылы полководец мынь тян баштаган кытайлар хундарга кол салган алар хундарды түндүк аймактарга сүрүп ордосту ээлеп алган биздин заманга чейинки үчүнчү кылымдын башында чачыранды хун урууларын түмөн шанүй бириктирген Қалқының саны 300 мінден ашпаған құндар, 59 бүтін ондың алты миллион қалқы бар Қытай империясы менен терешіп, үстімдік үшін айығышқан күрөш жүргүзүшкөн моде шанүй моде түмөндүн улуу баласы болгондуктан атасынын бийлиги ага өтмөк бирок түмөн бийликти экинчи аялынан төрөлгөн балага өткөрө тургандыгын жарыялап койгон моденин модени чыгыш түркстанды жердеп хундар менен эрегишип жүргөн юэжилерге ак үйлүүгө берип жиберет бирок моде эр жеткен соң качып келет түмөн модени аскерлерин чакан тобун тобунун кол башчысы кылып дайындайт аскерлерине темирдей бекем тартип куюп ышкырык сымал үн чыгарган жебелер менен куралдантат биздин заманга чейинки эки жүз тогузунчу жылы моде атасынын ордуна шанүй болот кундардын башкаруу түзүмү шанүй хун империясынын башкаруучулары алып жүргөн титул ал жалпы империяга көз салган аксакалдар кеңеши шанүй мамлекеттеги маанилүү маселе чечимдерди аксакалдар кеңешине таянуу менен жүргүзгөн аксакалдар кеңеши хан тукумдарынан тектүү жана ак сөөктөрдөн уруу башчыларынан турган мамлекет уруулардын санына жараша жыйырма төрт административдик аймакка бөлүнгөн мамлекет башчысына жана мамлекеттик бийликте турган адамдарга тиешелүү аскерлери болгон хундардын мыйзамы хундарда граждандык укуктар туруктуу жөнгө салынган мисалы оор күнөө кылган адам өлүм жазасына тартылган уруунун бардык мүлкү конфискацияланган салыштырмалуу майда күнөө кылгандардын бетин тырык болгудай кылып тилип салышкан баардык эркектер жоокер деп эсептелип жортуулга биринчи чакырыкта аттанууга милдеттүү болгон аскердик милдеттен качкандар же аскердик тартипти бузгандар өлүм жазасына тартылган моде шанүйдүн жортуулдары моде шанүй мурдатан касташып келген дуңкуларды караткан биздин заманга чейинки эки жүз биринчи жылы түндүк жана түндүк батыш тараптагы динлиндерди гянгундарды кытай тарыхый булактарында кыргыздар гянгун деп аталган синлиндерди кюешилерди өзүнө баш ийдирген андан кийин чыгышты карай жеңиштүү жортуу уюштуруп тынч океандын жээгине чыккан армиясын эс алдырып моде эми кытайга согуш баштайт кытайдын армиясы хундардан он беш жыйырма эсе көп болгон моденнин согуштук тактикасы күчтүү болгон ал салгылашуу алдында чабалыраак жоокерлерди алдыңкы катарга коюп эки канатка күчтүү жоокерлерди жайгаштырган жоокерлердин бир бөлүгүн буктурмага жашырып койгон салгылашуу башталганда душман алдыңкы катардагы чабалыраак жоокерлерди артка сүргөн ушул маалда эки канаттагы жана буктурмадагы жоокерлер чабуулга өтүп ортого кирген душмандын аскерлерин курчоого алып талкалаган көп жылдык согуштун натыйжасында моде кытайдан хундардын алгачкы мекени болгон ордосту бошоткон ушундан кийин үч жүз миң аскер топтогон моде кытайдын чек арасынан өтөт ал император любандын армиясы менен беттешет кытай императору курчоодо калат биздин заманга чейинки жүз токсон сегизинчи жылы кытай императору өзүнүн кызын модеге берүү аркылуу тынчтык келишимин түзөт бирок келишимге карабастан хундар бир нече ирет чабуул койгон биздин заманга чейинки жүз жетимиш жетинчи жылы хундар юэджилерди талкалап алар ээлеген аймактарды хун мамлекетине кошкон биздин заманга чейинки жүз жетимиш төртүнчү жылы моде өлгөндөн кийин анын даңктуу иштерин тукумдары уланткан биздин заманга чейинки элүү биринчи жылы бийлик үчүн болгон өз ара чыр чатактардын кесепетинен хундардын империясы экиге бөлүнөт биздин заманга чейинки отуз алтынчы жылы хундарга кытайдын армиясы кыйраткыч сокку урат эки жарым кылымдык кармашуу кытайлардын жеңиши менен аяктаган хундардын экиге бөлүнүшү хундардын түштүк бөлүгүн хуханья деген шанүй жетектеген булар кийин кытайга баш ийип берип мамлекеттүүлүгүн жоготкон хундардын түндүк бөлүгүн джи джи аттуу шанүй жетектеген алар батыштагы карай көчүп орто азиялык уруулар менен аралашып өздөрүнүн көз карансыздыгын сактап калышкан элдердин улуу көчүнүн башталышы адам баласы өзүнүн турмушунда жакшы жашоо үчүн ыңгайлуу шарттарды издеп көчүп конууга дуушар болушкан көчүп конуу ич ара согуштарга саясий социалдык себептерге да байланыштуу көчмөн элдердин тоолордун талаага жер которуусу адамзат тарыхында зор окуя катары бааланып элдердин улуу көчү деп аталат элдердин улуу көчү экичи кылымда алтайдан башталган көч европага жеткен улуу көч үч кылымга созулган көчмөндөр адегенде индияга иранга жана орто азияга көчкөн улуу көчтүн натыйжасы көчмөн элдердин маданияты евразияга тарап чыгыш менен батыштын жакындашына шарт түзүлгөн көчмөндөр европага чыгуу үчүн рим империясынын чек арасы деп эсептелген Кавказға келген каспийдин батыш жеген бүйт бойдың өзіні қаратқан. көчмөндөрдүн келиши европада көп құдайға ишенүү чектелип христиан дининин таралышына шарт түзілген. рим империясының тұнштық жол менен тарашына қол элөөчүлүк коомдун қирашына алып келген түндүк хундардын батышка жылуусу үч жүз жетимишинчи жылы дон дарыясынын боюнда жашаган аландардын жеңилүүсү менен хундар үчүн европага жол ачылган чыгыш менен батышка бөлүнгөн байыркы дүйнөнү бириктирүү башталган баш аягы сегиз айлык жол болгон көчмөн элдердин евразиялык империясы улам жаңы жерлерди өздөштүрүү менен кеңейе берген элдердин улуу көчүнүн натыйжасында европада жаңы жолдор көпүрөлөр курулган жаңы шаарлар жана кыштактар пайда болгон батыштагы жерлерди хундар алман деп атаган же болбосо алыскы жер көчмөндөр днепр дарыясына чейинки жерлерди өздөштүргөн европада антикалык кулчулук доор аяктап орто кылымдардын доору башталган атилланын мекени атилла хун урууларынын европадагы мамлекетинин кол башчысы ал борбордук азиядан европага чейинки аймакты басып алган европалыктар хундарды гундар деп аташкан тарыхый маалымат боюнча гундардын империясы батышта альпы тоолору жана балтика деңизинен тартып чыгыш каспий деңизине чейин созулган атилла алгачкы жортуулдарын бир тууганы бледа менен бирге жасаған. бледа қаза болгондон кейін, атилла гундарды өзі жалгыз башқарған. ал адегенде өзүнүн армиясына темирдей тартипти Джокерлерден соғыш өнірін өнөрүн өркүндөтүүнү талап қылған. Атилланың аскерлерінің саны 700 мінге жеткен алар салгылашуунун алдында шынаа түрүндө катарларга тизилген гундар душманына алыстан жаа менен жебе жаадырууну жакшы өздөштүрүшкөн жакындан салгылашууда кылычты өтө шамдагайлык менен колдонгон чабышып жатып душманына аркан менен чалма салып кыймылсыз кылып байлап салган атилла алгач чыгыш рим империясына өзгөчө коркунуч туудурган ал император феодис экинчини зор өлчөмдөгү салык төлөөгө мажбур кылган төмөнкү дунайдын оң жак жээгин бүт бойдон өзүнө баш ийдирип алган мидияны фракияны ээлеп константинополдун чет жакаларына чейин чабуул койгон батыш рим империясынын рейн дарыясына чейинки аймагын ээлеген төрт жүз элүү биринчи жылы гундардын армиясы галияга кол салган батыш рим империясы менен гундардын ортосундагы салгылаш батыш рим империясы гундарга сокку ура турган чоң күч топтойт батыш рим империясы аэси флави ал эми хундарды атилла жетектеген салгылашуу париж шаарынан жүз элүү километр чыгыш тарапта жайгашкан каталаун талаасында өтөт бул салгылашта готтор франктар аландар вестиготтор бургундар рим тарабында согушат эки тараптан тең миңдеген жоокерлер курман болгон сагылашта гундар жеңилген бирок атилла кайрадан жаңы согушка аттанат атилланын жортуулдарынын уланышы чыгыш альпы аркылуу италияга кол салат венецияны талкалап римди курчоого алат төрт жүз элүү үчүнчү жылы атилла капысынан каза болот ал өлгөндөн кийин гундардын империясы жашоосун токтотот эми балдар азыркы өтүлгөн темалар боюнча кайталоо үчүн тесттик ишке жооп берүүгө аракет кылабыз хундардын башкаруучулары кандай титул алып жүрүшкөн каган ажо жабгуу шанүй хундардын башкаруучулары кандай титул алып жүргөн десек туура жообу шанүй баардыгыңар туура жооп бердиңер деп ойлойм кийинки суроо атилла аскеринин саны канчага жеткен беш жүз миңге жети жүз миңге алты жүз элүү миңге сегиз жүз миңге атиланын аскерлеринин саны канчага жеткен жакшылап ойлонуп жооп беребиз анда өзүңөргө жооп берген болсоңор туура жообун текшерип көрөлү туура жообу жети жүз миңге жеткен бул сабакты аяктоо менен төмөндөгүдөй жыйынтыкка келдик хундар борбордук азияда байыркы жоокер көчмөн эл жана азыркы түрк тилдүү элдердин ата бабалары болгондугун билдик көчмөндөрдүн европага келиши менен кулчулук жоюлуп европа өнүгүүнүн жаңы баскычына багыт алгандыгын билдик европада антикалык мезгил аяктап орто кылымдардын мезгили башталганын билдик жана батыш менен чыгыштын жакындашына шарт түзүлгөндүгүн көчмөндөрдүн маданияты евразияга жайылгандыгы тууралуу биле алдык ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз соңуна келди кийинки жолу жолукканча сак саламатта калгыла